Үйүбүздүн дөөлөтү, кубанычым атакем, эч нерсеге тең келгис, берекимсиз атакем деп Баткен облусунун Лейлек районуна караштуу Жаштык айылынын ардактуу тургуну атабыз Ташкулов Оразалини 27-июль, кырчындай болгон 40 жаш өздүк мааракеси менен куттуктайбыз. Эртели кечпи жаныбызда атаке кымбатсыз баарыбызга, жашоодо жакшылыктар энчиленип, көп жашап, бар болуңуз бактыбызга. Ардактуу атаке, өмүрүңүзгө береке, өзүңүзгө ден соолук, турмушуңузга барчылык, көңүлүңүзгө жайчылык тилейбиз деп балдары Жусуп, Салтанат, Айгерим, Айзерек жана жубайы Саламат куттукташат. Кымбат өмүрдө асыл жан, үмүтүң өчпөй жарыктан, мени өстүрдүң ардактап, атакем ай. Көрсөткөн адал жолду улап, өзүңдөй мен да толуктап, ата катарын, атаке, бүгүн аттамын. Бүгүн баркыңды билдим, ата, ата, ата. Билбей кылдым мен канча ката, ката, ката. Күн түн уктабай кылып дуба, дуба. Атаке, жашоодо тирегим, атаке. Өзүңдөй болуу максатым, кеңешчим атам, устатым, турмуш жолумду жайнаткан берген батаң. Мен ата болуп жаңы эле кадырың билдим, атаке. Баскан кадамың мен эми улайм, атаке. Бүгүн баркыңды билдим, ата, ата, ата. Билбей кылдым мен канча ката, ката, ката. Күн түн уктабай кылып дуба, дуба. Атаке, жашоодо тирегим, атаке. Бүгүн баркыңды билдим, ата, ата, ата. Билбей кылдым мен канча ката, ката, ката. Күн түн уктабай кылып дуба, дуба. Атаке, жашоодо тирегим, атаке.